Намазы жок канча таң аткан, өмүр болсоң өтүп бараткан. Ушул адамдын тукумдарынын канчасы туура жолго түшсө, жакшы жолго, мен ошол жолдун ортосунда туруп алайын дейт да. Көрө албай баштайт го бирөөчү, ошол сыяктуу болуп атат да булчу. Демек, мен билгенди силер билбейсиңер дегенде, периштелер эмне болду дейт? Басылды дейт. Пикирин, жанагы зыян боло турган оюн ичинде катып туруп алды дейт да. Мунун эмне кереги бар деген, ошол учурда эле мындай эмне, текеберчилик пайда болду дейт да. Ой келип турат да, жаман ой келип турат. Сен адам болгондон кийин ойду чакырбайсың, ой өзү келет. Кудай таала, бул топурактан жаралып атса, мен оттон жаралып атсам, жакшы көргөн пенделерине ошондой бир туруштук берип, ошолорду азгырып келет дейт. Жакшысын белек кылчу бейиш ачкычын, ар адамга насип кыла көр эки дүйнөнүн тең бактысын.